Эмир байке, тиккениме 3 күн болду да, эмнелерди беришим керек? Иним, сен жаңы баштап атыптырсың. Бул жерге тиккениңе 3 күн болсо, достор, эмне бериш керек? Корнеобразователь, бизде Ариго деген ушундай препарат бар. Тиккенден кийин сөзсүз берсеңиздер, жакшы тамыр жайып бергенге жардам берет. Андан кийин листовой, мына, антистресс, нутро амино, анан 20-20, ушуларды по листу бересиң да, укам. Тамыр аркылуу 2 гектарга 1000 көчөткө бир мүшөктү айдап тур. Анан дагы бир жумадан кийин дагы кайталап саласың да. Бул менен, мына, могул апага могул препараттарды бересиң, ошондо результатты жиберип коесуң да. Бир 2 жумада уже маяң жапжашыл болуп калат, буюрса. Мынакта локация катып экен, мына, бостери полный көрүнүп турат экен, туугандар. Мына, иште, иште, укам. Жакшы иш баштап атыптырсың. Анан бизден сага ушул белек, кабыл чачып кой, э. Сары санамын десең, быйыл жаңы тигип атам да. Калбайт, укам. Бул препараттарды кайсыл жерден алабыз десеңиздер, Александровкадан Агромир менен Агроном деген магазиндерде бар. Андан башка Агровет Макс жана Альфа Агродон алсаңыздар болот. Номерин алдында калтырып коем. Баарыңарга салам, сиздер менен.